Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев бүгүн Жогорку соттун Конституциялык палатасынын төрагасы Эркинбек Мамыровту кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысына өлкө жарандарынын конституциялык укуктарын коргоо боюнча Жогорку соттун Конституциялык палатасынын азыркы иштери туурасында маалымат берилди. Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев жарандардын конституциялык укуктарын жана эркиндиктерин сапаттуу жактоо үчүн конституциялык көзөмөлдүн жогорку органынын натыйжалуу ишинин маанилүүлүгүн баса белгиледи. Өлкө башчысынын сөзү боюнча мамлекеттин адилеттигине адамдардын ишенимин бекемдөө аркылуу гана укуктук мамлекетти куруу идеясын жана демократиялык реформаларды шайма-шай жүргүзүүгө мүмкүн. Ысык Көл облусунда 32 жылкы 7 уй уурдаган деген шек менен мурдагы айыл өкмөт башчысы башында турган кылмыштуу топ кармалды. Бул туурасында бүгүн Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы SuperKJ порталына билдирди. Анын айтымында кылмышка шектүү катары Кочкор районунун 49 жаштагы тургуну, 36 жаштагы жана 37 жаштагы адамдар кармалган. Алар бир канча жылдан бери Ысык Көл, Чүй жана Нарын облустарында мал уурулук менен алектенип келишкен. Бишкек мэриясы кардын оордугунан жыгылып жаткан бактардан этият болууга чакырат. Муниципалитет маалымдагандай, акыркы күндөрү бир айлык норманын жаан-чачыны түшкөн. Андан улам кардын салмагына туруштук бере албаган эски бактар жана чоң бутактар кулап жатат. Алардын көбү жарым кылым мурда отургузулган. Мындан тышкары мэрия айдоочуларды коопсуздук максатында бактардын алдына унаа токтотпоону суранат. Алабука районунун 1 май айыл өкмөтүндө ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар арасында спорттук таймаштар өттү. Бул туурасында 1 май айыл өкмөтүнүн башчысы Муктар Шербаев Турмуш басылмасына билдирди. Анын айтымында алар шахмат, гирья көтөрүү боюнча күч сынашкан. Мелдеш ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды спортко тартуу жана алардын көңүлүн ачуу максатында уюштурулду. Оюндун жыйынтыгында жеңүүчүлөргө белектер тапшырылды. Жалал-Абадта 2 миллион долларга чейин жеңилдетилген насыя берүүнү убада кылып 800'ден ашык адамдан акча жыйнаган Бекбол Эл бирикмесинин жетекчиси Уулкан Каримова алдамчылыкка шектелип кармалды. Облустук ички иштер башкармалыгы азаттык камалындагандай жабыркагандардын арызынын негизинде алдамчылык фактысы боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө жүрүүдө. Кече күнү Каримова шаардык милициянын убактылуу кармоо жайына киргизилди.